Салам, достор, сиздер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүүңөр керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазасыңар дагы, могул сапка только сандардан турган пароль жазасыңар. Эң астыңкысына болсо могул сүрөттө турган сандарды жазып туруп, регистрациядан өтөсүңөр. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерге киргенден кийин акча таап башташ үчүн VIP 1ди сатып алышыңар керек. VIP 1дин баасы 13 доллар турат, күнүнө 2,5 доллардан тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 39 доллар турат, күнүнө 7,5 доллардан тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 97 доллар турат, күнүнө 18,6 доллардан тапсаңар болот. Ушундай болуп көбөйүп көбөйүп кете берет экен, анан VIP 10го чейин бар экен. Жана ошондой эле бул жерде реферальный программа дагы иштейт. Могул жерден Team деген жерге кирсеңер, өзүңөрдүн чакырган адамдарыңарды көрсөңөр болот. Home деген жерди басып, Referral Rewards дегенди бассаңар, ушул жерден канча үч уровеньдик реферальный система иштейт, ошол кандай кандай экенин көрсөңөр болот. Көргөнгөрдөй, 13%, 2% жана 1% экен. Ал эми ссылканы болсо бул жерден Team дегенди басып, ылдый кылсак, Copy link деген кнопка турат, ошону бассаңар, өзүңөрдүн ссылкаңарды алган болосуңар. Бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн ошол Home дегенди басып, Recharge дегенди басасыңар дагы, ушул жерден ушул адреске акчаны которуп, анан күтө турсаңар, акча түшүшү керек. Ушундай жол аркылуу бул жерге акча саласыңар. Акча салгандан кийин VIP 1ди сатып алуу үчүн ушул Quentify деген жерге кирип, могул жерден VIP 1, VIP 2 кылып өткөрө берсеңер болот. Так. Мына могул жерден мындай кылып өткөрөт экенсиңер. Мен VIP 2ни сатып алат элем. Так. Мына могул сатып алгандан кийин эң үстүнкү кнопканы бассаңар, бул жерден ушундай процесс башталат дагы, задание аткарылып бүтүшү керек. Мына менин балансымда көргөнүңөрдөй 7,5 доллар болуп калды. Эмнеге дегенде мен VIP 2ни сатып алган элем. Эми мен ушул акчаны чыгарууну көрсөтөйүн. Мен биринчиден чыгаруу үчүн Trust Wallet кошелегине чыгарат элем. Ушул Trust Wallet кошелегине кирип, адрести копировать кылып алышым керек. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, Withdraw деген кнопканы басабыз. Могул жерден так адрести кошушубуз керек. BEP 20 деген сетке гана которууга болот экен. Азыр анда BEP 20 деген сетти кошуп көрөйүн. Так, поисктен TRC, ой, TRC дегендичи, USDT деп жазам жана бул жерден BEP 20ныкын издеп табышым керек. Бул BNB Smart Chain. Ошону Получить дегенди басам, копировать. Эми ушуну могул жерге коем дагы, бул жерге жанакы сандар менен жазган паролду жазабыз. Мына, успешно деп чыкты. Эми могул жерден ушул адрести тандайбыз. Бул жерге канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Так, 7 деп эле жаза берет экенмин. Бул жерге жанагы сандар менен жазган паролду жазабыз дагы, Confirm деген кнопканы басабыз. Көргөнгөрдөй, акча чыгарылды. Азыр болсо мен Trust Walletке кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 0 доллар бар. Эмнеге дегенде мен муну көп деле колдонбойт элем. Обновление кылып көрсөк, мына 7 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде эмне кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.